Мен жаңы жылда майрамдабаймын, кечинде жөн эле площадь ка барып тамаша кылсам болобу дейт. Жаңы жылды өткөзсө болобу эл катары эле? Тамак бышырып, дасторкон жасап, семья менен эл катары жакшы каалоолорду каалап айтып отурса болобу? Конечно, спиртной жок, жөн эле чай пай ичип, сок моктон баары бир число алмашып атпайбы дейт. Сен тамак бышырбай коюп, ачка жатып алсаң да алмашып атпайбы. Аны сен сөз тамак бышырсаң алмашабы, кандай аз алмашып атпайбы. Мен таң кала берем. Келе турган күндү тосушат, бирок өтүп атканга отчет беришпейт. Маселе сен тоспого же этпей, Кудай билет. Сен өтүп аткан күнүңү кантип өткөргөнүңү бил. Отчет бер. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. Эсебиңерди алынганга чейин эсебиңерди алгыла дейт. Ар бир күнгө отчет беришиң керек. 2 күнүң катарынан окшош болуп калса, өмүрүң зыянда. Бүгүнкү өмүрүң кечеге окшош болбош керек. Эртең бүгүнкү окшош болбош керек. Күнүгө эртең менен турдуң, эки бутты шымга киргиздиң, анан барып кайра келип кайра чечип жаттың. Күнүгө окшош боло берсе, өмүрүң зыянда. Өмүрүң зыянда, тууганым.